Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушу класстардын жетишпегенинен улам коридордун аркы жагыны тосуп, бир катар болсо дагы порталарды коюп, колдон келишинче балдарга билим бергенге аракет кылып келебиз да. Үч нөөмөт менен окуган 600'den ашуун окуучулар мектептин коридорунда билим алышууда. Жарым кылымдай мурда курулган бул имарат 200'дөй гана окуучуга ылайыкташкан. Мугалимдер 2000-чи жылдары эле жаңы мектеп куруу боюнча жогору жака коңгуроо кагышканы менен ушул күнгө чейин алардын үнүн уккан эч ким болбоптур. Бул мектепте азыркы абал мына ушундай. Негиздери ар башка болсо, анда барабар деп жазабыз. Бул мектеп 1975 жылы Ашар жолу менен курулган, 220 окуучуга ылайыкташкан. Бүгүнкү күндө окуучулардын саны өсүп, 602 окуучу окуп билим алып жатышат. Ошо 3 сменада окуйбуз. Ушу кышында 3 сменада окугандыктан кичине кыйынчылыктар жаралат. Анткени кечиндеси үйгө кайтканда караңгы кирип, эрте менен дагы таң атпай чыкканга туура келип калат. 6 сааттан окуйбуз. Ошондо караңгы болуп калат. 7-чи класстын окуучусу Асель окуучулардын көптүгүнөн бир партада 3-төн отуруп билим алып жатканын айтат. Каналары тар, керектүү предметтерден окуу куралдары да жок болгондуктан бул мектепте окуп билим алуу оор дейт. Шарттар анча эмес. Ошого байланыштуу билим алганга дагы зыян тийгизет. Атайын информатика же башка сабактардан атайын класстар жок, кружоктордо же ошондой эмелерде класстар жок болгонуга билим алууга кыйын. Класстардын аздыгына жана кичинекей болгондугуна, тар болгондугуна байланыштуу окуучулар тыгылышып отурат. 2-ден 3-төн отурганга туура келет. Мына ушинтип көрсөтмө куралдардын аздыгы, заманбап лабораториялык иштердин аздыгына байланыштуу билим берүүдүн терең билим алышына азыр көптүр залакасы тийип турат. Тоо арасындагы окуучулардын түйшүгү өлкө башчысы тарабынан эске алынып, ушул жылдын февраль айында 123 миллион сомго 375 орундуу типтүү мектептин курулушу башталган. Учурда пайдубалы түптөлүп жатат. Көп жылдардан бери билим алуунун түйшүгүнөн да тар класстардын ыңгайсыздыгынан кыйналган окуучулар менен мугалимдердин кубанычында чек жок. Балдар жаңы мектеп курулат дегенге өтө кубанычта. Сүйүнгөндүгүнөн өтө жакшы окушуп атат. Буга чейин деле шарт жок болсо дагы абдан жакшы окуп келишкен, жакшы ийгиликтерге жетишкен. Олимпиадаларда, кароо сынактарда республикалык, областтык сынактарга катышып келе жатат. Маан айлар абдан жаңы мектептин курулушуна, бүтүшүнө карата маан айлар өтө жакшы. Кудай буюрса жаңы жылда жаңы окуу жылын жаңы мектепте баштайбыз деген максаттарыбыз бар. Кадамжай районунун Майдан айыл өкмөтүндө жалпы 8 мектеп бар. 2021 жылы Исфайрам орто мектеби жаңыланып, бул жылы Дыйкан орто мектеби курулуп жатат. Калган 6-сы Ашар ыкмасында курулуп, жогорудагыдай көйгөйлөр менен кошо билим берип келет. Исфайрам орто мектеби 275 орун, ошол гана мектебибиз типовой мектеп. Буюрса Дыйкан орто мектебибиз бүтүп калса, бул типовой мектеп келет. Калган 6 мектебибиз баары Ашар түрүндө салынган мектептер, талапка жооп бербейт. Аларда жаңы курабыз, бардыгы проекттерин даярдатканбыз. Титулунса кээ бир жерлер кайрылган жерлери бар, буйруса алар дагы президентибиз жардамы менен ишке ашып калат деген үмүттөбүз. Майдан айыл өкмөтү 13 айылдан туруп райондогу ири айыл өкмөттөрдүн катарында. Жергиликтүү казынасы 45 миллион сомду түзөт. Анын эсебинен 2 бала бакчанын курулушу жүрүп жатыптыр. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.